Бисмиллахиррахманиррахим. Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Жана акыркы пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямга Алланын саламы жана салаваттары болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар. Биз кезектеги окуябызды улантабыз. Египеттеги Нил дарыясын билесизби? Ал дүйнөдөгү эң чоң жана эң узун дарыялардын бири. Ал дарыя Египет эли тарабынан Тентек дарыя наамы менен да аталган. Ал кээде толуп, кээде ашып, кээде суусу тартылып кетер эле. Суу тартылып кеткенде, эккен тиккендер куурап, калайык калк ачарчылыкка туушар болот эле. Ошондой жылдардын биринде ислам кошуну Египетке чортул тартып, элдин баары сахабалардын көркөм кулук мүнөз, адеп ахлагынан улам исламды кабыл алышат. Бир күнү Египеттин акими Азирети Амр ибн Ас Азирети Умар радиллаху анхуга египеттиктердин жыл сайын бир кызды тирүүлөй ыргытышканын кабарлап мындай кат жолдойт. Египет калкынан мына буларды уктум. Мага: «О, биздин басчыбыз, Нил дарыясы үчүн ар жылдын алгачкы 12 күнүнөн кийин жаш жана бойдо кызматчы кызды кожоюнунан уруксат сурап, эң кооз кийимдерди кийгизип, Нил дарыясына ыргытабыз» дешти. Мен аларга: «Исламда мындай адат жок. Ислам өзүнөн мурунку мындай наадандыктарга бөгөт коет. Нил кээде көп, кээде аз агат» дедим. Бирок булар бул жообумдан баары бир сарсанаа болушту. Катты окуган Азирет Умар Амр ибне Аска Хатиб ибне Аби Бальта аркылуу төмөндөгүдөй мазмунда жооп кайтарат. «Сен айта турган сөзүңдү айтыпсын. Эми мен сага бир каттын ичине билдирүү жазып жиберем. Аны Нил дарыясына ыргыт». Халифанын каты Амр ибне Аска жеткен соң катта мындай деп жазылганын көрөт: «Алланын кулу момундардын башчысы Умардан Египет элинин Нил дарыясына. Эгер сен өз алдыңча өз буйругуң менен агып жаткан болсоң, биздин сага муктаждыгыбыз жок. Бирок сен жалгыз гана каххар болгон Алланын буйругу менен агуудасын. Сени агызып жаткан Алла. Биз сенин толо жана тынч агышыңды андан сурайбыз». Башка бир рывоятта: «Эй Нил, эгер Алланын буйругу менен агып жаткан болсоң, тентектик кылбай аккын. Эгер өз каалооң менен агып жаткан болсоң, анда сенин бизге керегиң жок» деп жазган экен. Амр ибн Ас бул катты Нил дарыясына ыргытат. Ийшемби күнү Нил дарыясы 16 эсе көтөрүлүп агып баштайт. Натыйжада ошол жылдан бүгүнкү күнгө чейин Нил дарыясы суусу тартылган эмес жана эч бир кыз таштылган эмес. Бул окуя Ибн Касирдин Бидая китебинен алынды. Урматтуу мусулман бир туугандар, Алла менен байланыш жакшы болсо, башкалар менен да байланыш жакшы болот. Алла менен байланышың начарбы, демек айтылган сөздүн тескериси болот. Туугандар, бизге WhatsApp'тан группага кошулсаңыздар болот. Кошулуу үчүн аты жөнүңүздү жана жашаган облус аймагыңызды жазып жөнөтүңүз. Акырында айта турган сөз: каналга жазылып, коңгуроону басып коюңуз. Дагы башка видеороликтерди биринчилерден болуп көрөсүз. Сизди алдыда мындан да кызыктуу видеороликтер күтүп турат. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух.